Хабар агенттігінен өнімдері телефильмдер, сериалдар жана программалар дүйнедегі еңірі Мипком аудио-визуалдық рынагына чықты. Арғыл өлкілерден келген қатшуучылар Хабар агенттігінен теле өнімдерінің стендіне абдан қызығы чулық артты. Бұл көргізмеді Хабар қызықту четелдік фильмдер жана сериалдар ғана емес, өзінің жаратқан мықты чығармаларындағы сұныштады. Наша задача не только выбрать уникальный. Биздин максатыбыз атамекенди көрүүчүлөргө кызыктуу боло турган өнүмдү табуу. Ошону менен катар агенттик өндүргөн чыгармаларды дүйнөгө таанытуу, жайылтуу. Куандырганы эл аралык базарда биздин өнүмгө суроо талап жогору, таанып билгендер бар. Чтобы мы им помогли в продвижении их контента. Хабар телеканалына кирген Казак ТВ Арменияда да пайда болду. Бул боюнча агенттик жетекчилиги менен келишим түзүлдү. Биринчи Казакстандык спутник каналы дүйнөнүн 118 өлкөсүндө бир убакта 5 тилде чыгат. Ал эң алды менен Казакстандын тарыхы, маданияты, табиятына кызыгуучулук арткан чет өлкөлүк аудиторияга арналган. Хабар агенттиги ири дистрибьютор менен Армения аймагында кабелдик жана спутниктик тармактар аркылуу өз ишмердүүлүгүн жүргүзүүнү пландаштырууда. Все-таки казахские и армянские народы всегда были. Казах жана армян элдери бири-бирине жакын. Казахстанда жашап жаткан армян диаспорасы чоң. Казахстандан тарыхый мекени Арменияга көчүп баргандар да көп. Биздин контент алар үчүн абдан кызыктуу болот деп ойлойм. Казахстан, я думаю, с удовольствием буду смотреть наш контент.